дагы бир өзгөчөлүгү бул ошо жаштарга көңүл буруу. Атайын ошол жаштардын иштери боюнча омбудсмен деген кызмат киргизилип атат. Киши адам дайындалат бул боюнча, киши дайындалат, ал болсо ошо жаштардын укугун коргоо боюнча иштейт. Андан тышкары мына өспүрүм жетимдерди өзүнүн ошо балагат жашына жеткенче мамлекет ал ошол жетимдер боюнча камкордукту өзүнүн мойнуна алып атат. Ошонун жашаган жери, турганы, баягы ичкени, окуганы боюнча ошолордун толугу менен жоопкерчиликти алып атат. Андан тышкары ошо жаштарга толук баягы билим, орто билимди, мектептеги билим бул да дагы милдеттүү. Баардыгы тең окусун, билим алсын, баягы сабаттуу болсун деген багытта ушундай азыр мыйзамдар иштелип чыгат. Бул конституция буюрса бекитилсе, андан тышкары ушу жаштардын жумуш менен орун менен камсыздоо жана алардын келечеги боюнча дагы атайын ушу беренелер бар да. Жалпысынан айтканда ушул эми мурда эске алынбаган баягы багыттар бүгүнкү күндө ушул конституцияга киргизилип, ошолордун баардыгы тең буюрса 1-апрелде референдум ошо ийгиликтүү болуп ушул конституция өтө турган болсо, ошолордун баардыгы тең мыйзамдар иштелип иш жүзүнө ашат да.